Салам достор. Биз бул чыгарылышта сиздерге Тез Кабар каналынан Оштогу Учкун мал базарынан чыккан саан уйлардын, торпоктордун, союш букалардын бааларын билип бермекчибиз. Арасында кунажындарды да кошуп тартабыз. Эгерде сиздерге бодо малдын уй жандыктарынын баалары кызыктырса, анда сөз түрдө аягына чейин көрүңүздөр. Класс басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Чыдап көрүп коюңуздар. Азыр биз сиздер менен чогуу кыдырып, чогуу көрөбүз. Эч жакка алыстабаңыздар, биз менен болуңуздар. Сатылды бул. Сатылды. Сатылыптыр. Сатылганга киришпей эле коелу. Сатылганга киришпей эле коелу. Анын баасын билип берейинчи силерге. Канча деп атасыз ага? Канча деп атасыз? 45 миң сом. 45 миң сом кеми бар экен. Боозук жүйт а? 45 миң сом кеми бар. Канча литр сүт берип жүргөн бул? 78 литр. 45 миң сом кеми бар. Торпоксуз боз уй алсаңыздар болот. Мына ушу чоң уй экен. 45 миң сом. Ал эми мынал жерде көрүп турасыздар. Мунан да көрсөтүп коеюн. Канча деп атасыз? Бул букабы же кунажыбы уйбу? Эгасы жокпу? Эгасы башка экен. Торпогу менен жетелеп келдиңизби? Канча деп атасыз? Ага? 65 камы бар. 65 камы бар. Торпогу менен а? Торпогу ургачыбы, эркекпи? Ургачыбы? Ургачы. Ургач торпогу экен. Ортагы. 65 кеми бар деп атасыз. 65 миң сом кеми бар. Уй экен караңыздар. Желини жумшак экен караңыздар. Желини жумшак уй. Аба канчага бересиң муну? 60 эсептесе бересизби? 60 эсептесе бересизби? Канча? 60. Бербейсизби? 63'ке бербейт. 63'ке бербесеңиз анда 64'ке берет экенсиз. YouTube'пу? Тез Кабар каналы. Тез Кабар каналы. Боз бу? Боз бу? Боз экен. Демек 65 миң сомго сиздер үчөөнү алат экенсиздер. Эки торпогу бир уюм. Канча кылып койдуңуз ака эми торпогу менен? 43'ке бербейт. 43'ке бербейт асызбы? Жакшы эле кылып турго бериң. 45 болсо берем. 45. 2 миң сомго тырышып турам дең а? 2 миң сом. 2 миң сомдо акча да экен. Кайда жешкен? Мээнет кылдыңыз да. Бул базар, соодалашкан жакшы нерсе. Торпогу ургачы эркек. Ургачы да. Ургач экен а? Көп айсың да, көп айсың. Сүттү жакшы эле берем. Сүт 5 литр сүтү. Канча литр? 5 литр сүтү бар дейбиз. Канчанчы торпогу бул? 3-чүсү. 3-чү торпогу экен. 45 миң сом. Сатылышы. Сатылышы. Эгесине көрсөтпөй, кандай адам экен? Көрсөтсүнө. Эгеси. Мен саан уйларды сиздерге көрсөтүп коеюн. Канча деп атасыз таксыр? 50 деп атат экен. Мен тапкан эле бар. Сизди тапкан жокмун. Сизди көрбөй жатат. Сиздин уюңузду Тез Кабардан көрүүчүлөр көрүп атат. Канча деп атасыз эми? 50 деп атам. 50 деп атасызбы? Боздагым. Канчанчы торпогу? 4-чү торпо, ичиндеги 5-чиси. 4-чү торпогу, ичиндеги 5-чиси экен. Болушу канча кыласыз эми? Соодалашпайбы? 48'ге бересизби? 46 берип атат, бербейт алыс. Анда 48'ге берет экенсиз, э? 48'ге бере турган саан торпокту уй экен. Жакшы сатып алыңыз, э? Мына жакта дагы бирөө турат торпогу менен. Канча деп атасыз? Кетти. Канчага кетти? 39,5'га торпогу менен, э? 39,5'га торпогу менен ушул уй сатылып турду. Ака канча деп атасыз? 70. 70 миң. 70 миң сом экен торпогу менен. Жок, сизди тартканым жок мына ака. Тез Кабар эч качан адам личосун тартпайт. Кызалат болбоңуз. Красноярдан тарттым бир күнгө, эмне тартат экен? 5 сом эле өтсөң ке. 70 деп атасыз ба ака? 65. 65. 65 миң сомдук уй экен. Бул канчанчы торпогу? Ургачы эркек торпогу? 4-чү торпогу. 4-чү торпогу эркек торпогу экен. 65 миң сом. Досу менен тартып кой ага. 65 миң сом. Токтоп турган экен. Мен эми айланып мына жакты да көрсөтүп коеюн. Таксыр канча деп атасыз?
45 000 сом торпогу менен бе? Торпогу менен 45 000 сом. Энеси баласы. Мына жакта көрсөтөлү. Мына малды көргүлө. Канча деп атасыз? 80 000 деп атасыз. Торпок эркек, энеси боз. Энеси боз. Торпогу эркек. Торпогу эркек экен, караңыздар. Канча деп атасыз? 80 000. 80 деп атасызбы? 80 000 сом. Сүттү канча берет бул? 12 литр сүтү бар. 12 литр сүт берет экен, вообще. Күчтүү го. 12 литр сүт берет экен. Алсаңыздар болот. Канча деп атасыз азыр? 50 000. 50 000. А? Мына торпогу менен 50, а? Нархыңыз деле 50. А, 50 000 сом торпокту уйлар. Негизи бүгүн Учкун мал базарына торпокту уйлар көп чыгыптыр. Мына күз мезгили, кыш келатат. Чөптү эконом кылуу максатындабы же башка бизнес кылуу максатындабы элдер көп алып чыгып атат. Канча деп атасыз аке? Экөөнү кошо жетелеп чыгыпсыз го? 55 000. 55 000 ба? Эркек мунусу ургач балдары. Балдары мынабысы караңыздар, эркек экен, мынанын аркысы ургач экен. 50 000 сомдон бере бересиз. Төртөө 100 000 сом деп коерм. Төртөө 100 000 болот да. Агыл сарайда бир нерсе калдыбы? Бар, кудага шүгүр. Барбы? Болсо эле болду аке, базарыңызды берсиз. 50 000 сомдон алсаңыздар болот экен. Азыр мынаны да сурайбыз азыр. Эй, канча деп атасыз таксыр? Канча кылып койдуңуз мына торпогу менен? Сурайлы. Сурайлы, сиз канча деп атасыз? 45 деп атасыз. Мынанычы? 70 000 сом торпогу менен. Торпогу эркекпи? Эркек торпогу экен, бирок бул 70 000 сом. Сүттү кандай берет сүттү? Сүттү жакшы берет экен. Так. Мына жакта дагы эмнелериңиз бар? Анаалар. Бул букаларбы? Жок, уй. Уйбу канча деп атасыз? Кунажын экен, а? Мына кунажыңыз канча? Сары кунажы. 45 000 сом. Беркиңизчи? Ал деле 45 000 сом. Ала. Раса түстөрү сонун. Бул российскийби порода? 45 000 сомдон алсаңыздар болот экен ушуларды. Российский порода. Кашын аткан мыныңыз? Кептир да. Кептик. Канча деп атасыз мына? 50 000 жакын. 50 000 сом. Туалет барбы? Торбок бере элек, а? 50 000 сом. Бооз азыр, бооз. Боозбу? Бооз экен, 50 000 сомго алсаңыздар болот. Российский породагы, породадагы кадимки кунажын. Сизги канча болот атат? 42 000. 42 000 сом. Бооз экен, а? Бооз. Канчанчы торпогу ичиндеги? Биринчи. Биринчисиби? Биринчиси экен. Болушу канча кыласыз эми? 40 000 сомго бересиз, а? 40 000 сомго берет экен. Караңыздар, 40 000 сомго ушуну алсаңыздар болот. Жаңы туа турган кунажын. Сиздики канча болду таксыр? 33 000. 33 000 мынаны торпогу менен, а? Ошондой? Ооба. Торпогу менен ушуну 33 000. Мына торпогуңуз канча? 18 000 сом. Кичинекейиңизчи? Же мунун энеси мененби? Бул энеси менен. Мынабул энеси менен, а? Кызыл экен, а? Кызыл. Атасы кара болгон окшойт, а? Ошондой да. Африкадан келгенмин деп эле. Өзү кызыл, баласы кара экен. Караңыздар, кашка. Муну канча деп атасыз эми? 35 000 кеми бар. 35 000 кеми бар. 35 000 кеми бар экен, мына караңыздар. Торпогу менен. Нархыңыз канча? 35 000 кеми бар. Онун атасы сары экен, а бирок? Атасы сары экен, мына сары торпок, сары уйдан сары торпок. 35 000 кеми бар ушулар. Торпогу менен. Мынаны да мен сиздерге көрсөтүп койсом болот. Муну канча деп атасыз? Таксыр? 40 деп атам. 40 деп атасызбы? 40 000 сомдук. Бооз окшойт, а? Бооз экен, 40 000 сомдук кунажын. Мен дагы бир катар айлана берейин, мына жакта дагы башка торпоктор турат. Мынанда кара уй торпогу менен чыгыптыр. Канча деп атасыз муну? 52. 55 деп атасыз. Өзү бооз экен, а? Ичи чоң экен. Торпогу ургачыбы, эркекпи? Эркек. Эркек торпок. 55 000 сомго ушуну алсаңыздар болот. Сүттү кандай берет экен сүттү? Орто беребе? Сүттү орто берет экен, жакшы. 55 000 сомго алсаңыздар болот. Ортомдо турам мен. Оны көрсөттүм. Сиздики канча мына сарыңыз? Биздики 50 кам бар. 50 кам бар. Торпогу жок экен, а? Торпогу жок, бир айда туат. Бир айда туат. 50 000 сомдук
Uy ekan. Buna çoğun kaçı olup kaldı ekan? Bu 55 bin. 55 bin son. Bu 6 aylık boğaz. 6 aylık boğaz. Can kaçma. Can kaçma. Benim sizlere torpak torpak da kırsat koyun. Buna üzerinde torpak torpak torpak. Ya kança kılıp koydunuz torpakları? Kança oldu tadı ekan? Kaçı? Ak torpakınız kança? 15, 15. 15 bin son. O erte cazda tolgan torpak olsun. O erte. Buna mısın kança ortada olsun? Bu arada 15. 15 bin somdan tam da alırsın. Yok, hem o razmaz. 15 bin somdan sizler alsanızlar bulur diken, kişine sodalaş. Может 14 yarım, может 14 kö. Hem sodalaş görürsünüz. Aha. Bundan da daha torpak durdurat. Ya kança da otas torpak durdurat ha? 16'dan da otas mı? 16'dan da otas mı? Cazda tuğulgan torpak durdurat. Cazda tuğulgan torpak durdurat. Tam da öyle öğret 16'dan değil mi? Kurgaçı bari. Vardı kurgaç. Bunlar torpak... Erkeğe 20-25 volta erkeğe. Erkeği mi? Erkeği. Ha, urgaç torpaktor mu ne? Biraz arzanırak eken. Az erkek torpaktoru da kürsütöz. Pazara ker tanda alıp şu kar yentir alsan. Ana gördüğünüzdür, tezka vardı gördüğünüzdür de vatat. Makul. Aynen. Tak. Mazakta daha torpaktor var. Kanca da vatas tahsil? 15'te. 15'te mi? Ona kişi neler ha? Urgaç torpaktor. Buna çoğunuz kanca? 26 kemi var. Kanca? 26 kemi var. 26 kemi var. Erkek mi bu? Urgaçı. 26 kemi var iken. Biraz çoğunrağı iken. Emi erkek torpaktor da göstereyim öyle. Erkek torpaktor bakan sizde? Erkek, erkek. Var erkek. Vardık erkek. O. Erkekler işte. Kanca da vata sen bulardın? Buna çeke de gene aydın ki. 25. 25 bin çok. Buna ortada mısın kanca? 27. 27. Buna kişi neler ki şu? 23'ten. 23'ten verseniz bunu. Buna çekirdeği koy açı. Boşak 23'ten var. 23'ten buna 5 önü tan da alsa bulur degen ha? Tan da alsanız da bulur degen. Erkek torpak tordun bağları şunday. Yıkasın ya lan. Ben de yıkasın. Ya kanca da otası erkek mi? Ha erkek. Kanca kılıp koydunuz? 23-24 bin somluk torpak tor eken. Şunları da alsanız da bulur. Na ala torpak. Ala torpak kanca eken? 25 bin som. 25 bin som. Sizdeki kanca taksir? Ö taksir. Kanca kılıp koydunuz? 25 bin som bu. Erkek mi? Erkek 25 bin som. Enelerinizde o tatlılar vardı kule. Hazır. Kadar aydın olur salatçı. Ya kandaysa ka? Aleyk salam. Torpaktorumuz bir maktan çıkarır bak. Mınaçı mına değil mi? Kanca da otas. Buna alın 23 bin somda tabi erkek torpak. Erkek torpak mı? Erkek torpak. Şokrağı o şeytan mı? Ya şok emez, yaman coş. Yaman coş. 23 bin somda. Narkınız ise? Ya bu urgaçı. Urgaçı. Al kanca. Bunlar 17 binden. Narkı eko ha? Buna ben eko. 17 bin somdan. 17 bin somdan. Buna kişineniz ise şu sırayı. Ya bu lan erkek. Erkek kanca bul. 18 kem var. 18 kem var? Oo. 16 yerime koşasın benim. 16 yarımda biraz koştu o beri deken. Ya, bana 15'den mi oldu? 15 bin de mi oldu? Kanca aldı sizinki? Ya bu 25 kamu vardı o tarz. 25 bin son kamu var. Daha fırsat olur için 25 bin son kamu var. Torpağı iken. Erkek torpağı. Aha, cakşı. Cakşı bu. Hazır. Riyaklarını da kürsat olur. Ya kanca da atas taksın mı lanı? Buna mı? 23 bin son. 23 bin son. Ya buna eko üçü. Eko 18. 18 deneken. Buna al 23 bin deneken. 21 bin son magazin bağası. Haysi. Magazin bağası 21 bin son. Bu eko 18. Ya bu eko 18 den. Bu eko 16 den. Bazar. Bazardın içi buna uşunday olay. Botko keçe. Çankur çağırgan keçe keçinde tündü. Uşun duvarı alıp yürüyoruz. Hazır bulacak da biraz çoğurak bu kadar bir kez değiştiriyoruz. Hazır ışılarda da bir katar tartıp kösütür. Taksır mı lan kança oldu? Kançadan mı var? 35 kemi var gene. 35 kemi var. Kanca yaşar mı? 2 yaşar mı? 2 yaşar. 35 kemi var. Buna lavamdın bu kasındağı
Көрсөтөйүн, канча кылып койдуңуз, ага? 35 деп атам менин. 35. 35 деп атасызбы? 35 деп атам. Стойкага турушу башкача го мунуңуз, а? Парадасы жакшы да, ажан. Парадасы жакшы. 35 деп атасыз. 35 деп атам. Муну бир 2 жыл бакса. А, 2 жыл бакса, азы 32 берип атышат. 32 берип атышат. 32 берип атышат. Берсе болсун мунун? Бербейсиз? Ай, мага балбайта кам да эми. Камбы? Азыраак берет да. Сизге эле жем берген окшойсо? А, ооба. А, жакшы. Базарыңызды берсин, ооба, жакшы. Жакшы. Мээнет кылыпсыз. Ооба. Эми булар кача? Канча деп атасыз эми буларды? 35 миң. 35 миңден үчөө, а? Ооба, үчөө. Канча жашар? 2 жашар турпоктор да? 1 жашар. 1 жашар турпоктор ушунча чоңойдубу? 1 жаштан өткөн турпоктор экен. 35 миң сомдон ушуларды тандап алсаңыздар болот экен. Так, рахмат. Эми мынаякты көрсөтөлү. 2 жашар торпоктор экен ака. Канча деп атасыз буларды? 40 миң сомдон. 40 миң сомдон мына 2 жашар букалар. Я, ассалому алейкум ака. Кандайсыз? Канча деп атасыз эми муну? 52. 52 деп атасызбы? 52 миң сомдук бука. Камы бар? Канча соода кылды муну? Аркы болду. Сурады? 46га сурадыбы? 46га бербедиңизби? 46га сураптыр, 47ге да сураптыр. Мына бул букаларды мен азыр бир катар көрсөтүп коеюн. Муну канча деп атасыз эми таксыр? 40 миң сом. 40 миң сомдук бука. Бир аз чоңураак. Андан кийин мына жерде авам. Кандайсыз аба? Канчадан деп атасыз эми буларды? Айтчыам, телефонуңа тартып мен. Сизди тарткан жокмун ака, букаларыңызды тартып атам. Мен менен тартпай эле койчу. Красавчик букаларыңызды кантип тартпайын аке? Канча деп атасыз? Баласына айтып коюңчу бир. Канча деп атасыз булаларды? Канча дейди? Жок, мунча деп жетелеп чыктыңыз да сиз. Эмне лазым тартып алым? Кереги жокпу? Болуптур эми. Ушундайсыз аке. Мына оомдукуну көрсөтөйүн анан көрө. Сурайда. Канча деп атасыз? Мына буканыбы? 55 миң керек эле мына. 55 миң сом. Ооба. 55 миң сомдук бука экен. Наркы экөөчү. Нарыгы үчөө. Үчөө канчадан? 3 баш 45 миңден бирин сатып берем. 45 миң сомдон сатып бересиз, а? Сатып берем. Аны баштан чыгасыз. Жакшы букалар экен. Жакшы. Мына чоңуңузду канчага бересиз экен? Давай. Жакындаштырып айтыңчы. Муну мына аксакал 47 миң сурап атат. 47 миң сурап атабы? Бербедиңизби? Жок. Канча кошсун? 3 миң болсо берип берем. 50 миңге, а? Ооба. Кошуң ака, э? Кошуда кан аз болбой атат да. Болбой атат, болду. Жакшы, базарыңыздарды берсин, а? Ишиң ийгиликтүү болсун. Мына ушундай базарда ар кандай адамдар бар. Бирөөсү каалайт, бирөөсү каалабайт. Ар кандай да. Канча деп атасыз эми муну? 45 кемар деп атам. 45 миң сом кеми бар, а? 45 миң сом кеми бар, бука. Мына жерде кара букалар чыгыптыр. Канча деп атасыз муну? Ака, сиз канча деп атасыз? 40 миң. 40 миң сом деп атасыз. Таксыр, сиздики канчадан? 80 миң сом. 80 миң сомдон. Ар бири? Экөө 80 миң сом болсо, 40 миң сомдон экен, а? 40 миң сомдон ушуларды алсаңыздар болот. Мен эми ушул чыгарылышты жыйынтыктайм. Аягына чейин көргөндүгүңүздөр үчүн мен сиздерге алкыш жарыялайм. Ишиңиздер илгери болсун, ден соолукта болуңуздар, үй бүлөңүз менен сиздер менен тынч болуңуздар. Ошто күн мына ушундай. Ар дайым Тескабар каналы менен бирге болуңуздар.